Allah subhanahu wa ta'ala cal ve insanda bu dini kalp gelip Allah'dan dini için ahirette baktılı bulusu için Allah da İslam dinin vergen. Din eğer adam balasın yaşasın da bolsa al bay bolu öken bağal ilim de ilimsiz din soluklu din soluksuz kanday adam bol bolsun 100 yıl yaşasın 20 yıl yaşasın birok yaşasın da din bol oturgan bolsa al adam dünyada dağı kabır uçurunda dağı ölüm uçurunda dağı kıyamattan çıkkandan kiyin tübölük al adam rahatta ızzatta sıyırmatta cirgalçılıkta adam balası yaşay. Eğer yaşamızda din bulmasa, bir kaç Allah Teala vergen bizden rızkımız var. Ceytirgan tamak aşımız var, içetirgan suğuz var. Bırak alda tügün oturgan kün gelir. Kullu nafsin zaiqatul maut. Kur'an'da Allah Teala aytkanday, her bir can ol ölümden damını tatat deyip. İnnel mauta ka'sun ve kullukum şaribuhu de. Çındığında ölüm bul bir idiş, çöyçök siyaktı. Ağır birinin roşu çöçökten içesin geldi. Ve innel mauta sabiruna kulluna salikuhu. Çındığında ölüm bul bir yol. Uşunday bir yol alçorga ağır bir adam çöktü. Ağır bir adam başına gele durgan nesi. Adam baştaldı. Düğünlüğü geldi. Enenin catında le Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem aydat. Vakkelallahi bir rahimi melekan. Allah Teala enenin kursağında bir perişteni ökül kılıp şaylap koygan. Stadya almışkan sayın Allah Teala'ya cariye kılıp kayrılıp durat. Ay Rabbi mudga, ay Rabbi alaka, o Rabbim bu nutfa bulup durat. Bir su, bir tamçı su, bu kan kaylandı, çaynalgan etki aylandı, deyip cariye kılıp durat eken de. Fayda aradallah yakdiye halkaha, kaçan da Allah Teala ağa caratuğunu kalaganda, ağa can verünü kalaganda Allah Teala'ya kayrılat. Ay Rabbi azekarun amunsa. O Allah, bu oğul bulağı ce kız be. Balağı ce kız be. Aşakiyyun am sa'id. Bu baktılı bu ce baktısız be. Femel rizku, femel acel. Rızkısı kançalık. Cana acalı kaçan. Belgilengen, acal de belgilengen vaktaydı. Ölümü gele durgan, belgilengen mönötü kandaydı. Kaysul uçurda düğünüden koşaydı. Fayuktabı kezalike fi batni ummihi. Peygamber zaten o şol siyakta tağdırga baylanıştı nerseler enesinin kursağında ele cazılattı. Demek adam düğünüge gelirden murun ele özü ölüm için gelgen. Bizdin canımız deneyizge salın elektele siz menen bizdin ölümümüzün çeçimi çıkan. Kaysul uçurda kanda yabalda rızkız kantip bütüp kantip keteviz. Kalgan neseleri sebep. Birileler maşına menen vurulup getip düğüneden getip atat. Cönüle durup ölüp kalıp atat. Vurup kalıp ölüp kalıp atat. Arganda akvalda adam balası düğüneden sapar tarta vereteken bu bir açı çındıkta hürmatı doğa. Biz de akımına Allah Teala'nın kalosu menen umre saparına gittik. Atağız biraz vurup kalıp reanimasyona düşüp kalıp o jüreğinin klapan almıştırış gerek bolcu. Anan kalı öreli birinci gün apelatsası bulmak. Kalı öreli, umre korbayla koyayın desem, yok sen barıp gel. Oşul 50 adamın duası, ibadatına sebep olsan, oşullar giyin mağa dua kılsa inşallah, oşul mağa tayanıç, oşul tavakkül. Allah'dan oşumine ümit kılam, cakşı çıkışıma deyip, cönötü yügen. Ama birinci biz yetip vardık, elhamdülillah, huptan namazdı, bağımdat, peşin namazdı, oşakta okuganlar iki mümkünçülük oldu Madinada. Anan el anan kavar geldi, şapiratçadan çıkmaya kalktı da anan gayra kaytık geldik. Allah Teala mümkünçülük verip canazasını özü özü okup. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem aytat, eğer de kaysi bir adamdın canazasına, Müslüman pendenin canazasına 100 adam turup turup oşol meyitke, ötüp etken adamga ortomçuluk kılsa, günösünün keçirilüsünü dua kılsa, Allah Teala sözsüz alardın ortomçuluğunu kabul kılat dedi. Başka rivayette gelet 40 adam dedi. Allah'a şirk geltirbe gel. İmandı bolgan 40 adam eğer de canazaga kaçışa turgan bolsa, canalar ortomçuluk kılsa, oşol meyitke keçirim dubasını kılsa, sözsüz alardın dubaları kabul bolat. Oşol meyitin günösü keçirilet deyip. Demek bu da Allah Teala'nın cakşılığı da. Kimgen ölümüne canaza nasip kılgan bolsa, canaza buyurgan bolsa, adamlar arkasından turup namaz okugan bolsa, bunday ölümde Allah Teala'dan suraş gerek biz. Birinci ukkanda aytayın degen hurmatlı tuğgan, adam balası köp hadislerdi, ayatlardı, okup gele tavız, ellerge aytıp gele jatavız, oylanıp gele tavız. Birok
Bularda kudum ele başkalar üçün degen de düşünük var eken de menin, men üçün degen anca düşünük olmayı degen de bizde. Akikatı, oşol nersenin çınığı, akikatı jaşoğuzga kelü dağılı bizden alıs eken de urmata tuğandar. Oşol sezim geldi de, kaçan da atam kayçış bolup dur degen de ukkanda, dar oşunday oy geldi, atam üçün biz azır aytıp çatkan kelecek, kelecekke dayardan alı, namaz okusak mınday bolot, oku basak mınday bolot, kalima menen ötsön mınday bolot, kalimasız ötsön mınday bolot, dep ayt otpaylı o, kelecekti. Oşol kelecekti, emi atam üçün emi bul, bu dişi emi uçurçak bolup aldı da. Al kelecek emes uçurçak, oşo jaşo menen emi jaşa baştadı, baştaldı, çınığı jaşo baştaldı da. Ölüm degen urmattı tuğan, bul jok bolup ketüünün atı emes, çınığı jaşonun baştalışı da. Dünyaga berilgen adamdın sınak möönötünün bütkönü. Baştaldı, çında elem oşol baştaldı da. Daha karap görsök, özü üzgü oşol akikat gelelek eken de. Aytıp jatabız, aytıp jatabız, birok ölümge çında öyle dayardan bayılıyız da. Kançalık dengelde misal ölümge özüm dayarmın, birinç oşol soru payda boldu da. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kabırdın aldan ötüp aldı. Kabırdan ötüp aratıp peygamber zaytı uşul meyitke kabırda jatkan adamga. Bul iki reket namaz, bütkül düğünün örgü karaganda artı gırak dedi da. İki reket namazın artıkçılığı kançalık. Ha, biz aytı atabız. Bir oşu kançalık bizdin jaşoğuzda nafil namaz var. İşrakta oku atavuz bu, jok bu. Çaşken oku atavuz bu, jok bu. Avabinde de oku atavuz bu, tahajjudka turu atavuz bu. Zikirge şunday, mani berip koy, ölgönümde şu zikir payda beret eken, oroza payda beret eken, amaldarım kabırda kurçap, jalgız taşta bayt eken, uşularmaga jardan beret eken, tabarak tegerde jatar aldın okçursam, kabırdağı azaptan kutulat eken min, degenge kançalık mani beri atavuz da. Urmatı tuğan bul, ölüm akikat. Çındık, her bir adamın başına gelir. Sizin abalınızga karavay, siz kimsiz? Dayarsız mı, dayar emessiz mi? Caşsız mı, karısız mı? Günü önün üstünde cüresiz mi? Tövbe kıldınız mı? Kara olturbayt. Allah özünün hükümünün, özünün ilimine caraşa, özünün kudretine caraşa, Allah da Allah kimdi kaçan kalasa canını alıp ete öğretti. Oşunduktan geçe ustasız da gaytile, Kırgız'ın elinde cakşı bir söz var deyip. Üyüngdü daima taza tutkun, konak ayttırbay gelin. Cüreğünde daima taza tutkun, ölüm ayttırbay gelin demiş. Cüreğiniz daima oşul ölümge dayar mı dayar emes mi? Afa hasibtum annama halaknakum abatha ve annakum ilayna la turca'un. Emine sizler oylop çatasın harbi deyit Kur'an'da Allah-u Teala. Biz sizler de cönülü oynop çarattık da oylop çatasın harbi. Cana çındığında sizler bizge kaytarılıp kelbeyi biz de oylop çatasın harbi. Kayra kıyamatka Allah'ın aldını arıp, ağır bir kılgan jaşoğun orga surojop bulboyt da oylop jatasın arbi. Kiçineke kumurska, çimelinin özünün jaşoğuda maksatı var. Çoğun pillerdin jaşoğuda maksatı var. Kündün çıkıp girüsünün maksatı var. Aban ağır bir nesen Allah bir maksat menen jarattı. Hem uşunca insan, adam balası cönüle gelip kaldı. Cönüle hayvandar siyaktoloşu übüle kurup, nafsisinin kalosunu kandırıp, oşu menen jaşoğuyla gelip kaldı. Afa hasibtum annama halaknakum abatha emne oynop jaşap jürüz de oylop atasın anıp deyt Allah Taala. Jönele biz sizlerdi düynük alıp kelip koygon jeribiz jok. Balkim çoğun bir maksat menen Allah Taalanı razı kılış üçün, bir-birimizge rahat jetkiriş üçün, ar birimizdin köngülüzdü, duabızdı alıp kalıw üçün urmattı tuğan adam balası bir alıstar anan özünün ölümünü elestetseniz dağı bir anca olbayt eken. Birok jakın adamınız ötüp ketkende bir sira jaşoğunuz bir ölüp kayra tirilet ekensiz da. Özünüzdü bir sira kabırga salat ekensiz. Allah Taala'nın merimine bolgon ümitiniz kançalık. Allah Taala'nın rahmatına tapşıralasız mı? Je bolbosam Allah menen bolgon baylanışınız jok mu? Oşondo bilinet eken da. Eger de Allah'ını tanıgan adam bolsa jeñil. Birönü jogotuu jeñil. Sebebi siz bilesiz, enesinden dağı merimdi bolgan zat Allah'ın aldına getti. Eneden dağı merimdi bolgan Allah Taala'nın aldına getti. Allah Taala'nın sıy urmatı, Allah Taala'nın konoktuğu, urmatı tuğan bu adamın aklında sıybay turgan derse. Jürekte süyünösüz, dünyadan ötüp ketkenine, ibadatta Allah'ını tanıp, kalima menen, şehittin derecesini alıp, ötüp ketkenine jürekinizden kayra süyünösüz de. Eğer de Allah'ını tanıgan bolsanız. Eğer Allah'ını tanımasanız, anda ıy menen, kıkır çıkır menen, jüreğinizde orutup, başka nerse bolup, anda turemez Allah Taala'nı narazı kılatırgan, özünüzün düğün ahiretinizde buzup alatırgan abalda bu lakvaldı tosu alasızda.
Ошондо урмат тутуган өтүп кеткен адамдын маселеси эмес, балким маселе сиз менен биздики. Өтүп кеткендер өттү. Жашоодо кылган жакшылыгын кылды. Канча кылып калган болсо. Бирок мына сиз менен биз урмат тутугандарым тирүүбүз. Бул нерседен үлгү алыш керекпиз. Кандай үлгү? Бардык нерсе убактылуу. Ата-эне убактылуу. Бир туугандар убактылуу. Кошуналар, достор убактылуу. Бир күн бар, бир күн жок. Бүгүн тирүү болгон адам эртең топуракка айланат. Үйдө канча адам болсоңуз, алардын баары бири-бириңизге коноксуз. Түбөлүккө шундай эле бир тууган болуп жүрө бербейсиз. Түбөлүккө шундай ата-бала болуп жүрө бербейсиз. Бир күн убакыт келет, кош айтып кете турган күн келип калат. Ошондон ар бир секундту, ар бир көз ирмемди, ар бир саатты кымбат баалуу деп эсептеш керек. Канча деген мисалы балдар бар, убакыты жок, ата-энесине убакыт ажыратканга бир мүмкүнчүлүгү жок. Жумуш кылышым керек. Мен башка кылышым керек, рыскы таап жатпаймбы, балдарымды багып жатпаймбы, курусун ошол рыскысычы. Курусун ошол кылган дүйнөлүк жумуштары, эгерде ата-энесинен тосуп жаткан болсо. Эртең анан өтүп кеткенден кийин башына кармап алып, өттө бир кайрымдуу, өтө ата-энесине жакшы караган баладай болуп анан ыйлап, атакем эле атакем деп урмат тутугана эч кандай пайдасы жок. Дүйнөдөгү эң чоң сиз менен биздин рыскыбызга балта чапканыбыз ата-энебизге кызмат кылбагандыгыбыз. Ата-энебиз менен чогуу убакыт өткөзбөө мүмкүнчүлүк болуп туруп, аларды карабай коюу мына ушул дүйнө менен ахиретибизди бузуп атканыбыз ошол. Рыскынын берекетинин эң чоң эшиги бул ата-эне болуп эсептелет. Рыскы табуунун жашообуздун мол болушунун, жашообузда рахат көрүүбүздүн эң чоң эшигини Алла ата-эне кылып жаратып койгон. Ата-энеде сизге ихластуу болуп туруп мамиле кылган дүйнөдө эч кимди таппайсыз. Сизге гана жакшылык каалап, таза жакшылыкты эңсеген ата-энеде жашоодо эч бир андай зат жок да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Айтыңыздарчы, эгерде Жабраил алейхиссаламдын дуасы, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдын амин дөөсү. Пайгамбар бир жолу минбарга чыгып калды. Жибраил периште асмандагылардын эң сыйлуусу. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам жерде жаралгандардын бүткүл эле жаратылыштын эң улуу, эң кадырлуу адамы. Мухаммад Жибраил алейхиссалам дуа кылып атат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ал дуага амин деп айтып атат да. Жибраил алейхиссалам эмне деди? Рагыма анфу, сумма рагыма анфу, сумма рагыма анфу. Мурду топурак болсун, кордукка түшсүн, жашоосунда эч бир жакшылык көрбөсүн. Ким? Кимдин эгерде алдында ата энеси же ата энесинин бири чоң улгаюу жашына жеткен болсо, андан кийин алар буну бейишке киргизбей койсо. Аларга кызмат кылып, кызмат кылганынын себебинен, кызмат кылбай койгондук себептен бейишке кирбей калган адам дүйнөдө кордукка учурасын деп Жебраил алейхиссалам дуа кылды, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам амин деп айтты. Башка рибаятта пайгамбарыбызга амин деп айткын деген өкүм болду дейт. Ошол өкүмдү аткарып пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Алланын буйругун аткарып туруп амин деп туруп айтты дейт. Шек күмөнсүз урмат тутуган, ата энесине нааразы кылган, ата энесине убакыт бербеген, көңүлүн албаган, ак батасын албаган, дүйнөдө дагы, өлүмдө да, кабырда да жакшылык көрбөшү бул шек күмөнсүз да. Ошондон урмат тутуган, кимдердин эгерде алдында атасы тирүү болгон болсо, энеси тирүү болгон болсо, колдон келишинче иншалла аракет кылалы, алардын ак батасын алып калгандын аракетине кылалы. Жашоо убактылуу, бир күн барбыз, бир күн жокпуз урматты туугандар. Баардыгыбыз өлүмгө даярданган аракетине кылалы. Мүмкүндө күнөөнүн бир заманасы болду. Эч бир өзүбүздөн мындай эсеп китеп албай койдук урматты. Көзүбүз кандай иштеп атат? Күндө эмне деген нерселерди көрүп жатабыз? Канча деген ушактар менен алектенип атабыз? Канча деген адамдардын жүрөктөрүн оорутуп атабыз? Күнүбүз эмне менен, тамак ашыбыз кандай, кеч киргенибиз, таң аттырганыбыз, азыр өлүп келип калса мен кабырда кандай боломун? Суроого жооп бере аламынбы? Раб дегенди бүгүнкө чейин түшүндүмбү? Рубубият деп эмнени айтат? Раб деп кимди айтат? Акыйда маселесинде улухият эмне, рубубият эмне? Кимибиз билебиз? Ман раббук дегенде кантип жооп беребиз ал нерсеге? Намазды окуш үчүн намаздын илими бар. Иманга жооп бериш үчүн имандын дагы илими бар. Биринчи илими менен анын акыйкатына жетилет. Канчалык ошол нерсени тактадым? Дин боюнча суралат, жашоомдо дин негиз болуп атабы же дүйнөгө эле мен динимди ылайыкташтырып баратамынбы? Канчалык кыласам ошончо кылып, бирок негиз максат дүйнө. Болуп калса намаз окуп коем,
болуп калса садака берип коем, болуп калса мешитке келип жакшы сөз угуп коем, ошону мен дин деп түшүнүп жатам. Жок, урматтуу туугандарым, Алла субханаху ва тааля сиз менен бизге кыска жашоону берген, түбөлүктүү, чыныгы өзүбүздүн жашообузга даярданып калыш үчүн. Чыныгы жашоого даярданыш үчүн. Аллах таала мисалы эненин курсагындагы жашоону берди. Эмне үчүн? Ал жакта дене мүчө куралсын. Дүйнө жашоосуну берди. Эмне үчүн? Өзүбүзгө Алла разы боло турган, бейишке алып кире турган жакшы мүнөз сыпатты куруу үчүн. Ал эми кабырдын жашоосу эмне үчүн? Ал жакта эми ушунун натыйжасын рахат алып көрүү үчүн. Адам баласы эненин курсагындагы түзүлгөн дене мүчөнү пайдасын ал жакта көрбөй, дүйнөгө келгенде көрөт. Көз кандай пайдалуу экен, бут кандай пайдалуу экен, мунун кадырын качан билебиз? Эненин курсагында эмес, дүйнөгө келгенде баалай билебиз. А дүйнөдө азыр жашап жатканда биз чынчыл болсок, адилеттүү болсок, мээримдүү, боорукер, берешен болсок, Аллага тобокел кылган чыныгы иймандуулардан болсок, бул жакшы мүнөздөрдүн, жакшы сыпаттардын кадыры, баркы, баалуулугу канча экендигини өлгөндөн кийинки жашоого барганда билебиз. Кабырга баргандан кийин анан түшүнө баштайбыз. Жан чыга баштаганда түшүнө баштайбыз. Дин менен жашоо эмне экен, динсиздик менен жашоо эмне экен дегенчи. А зыяны дагы ошондой эле. Эненин курсагында бирөөнүн буту бүтпөй калды. Ал жакта билинбейт. Бирок ошо куралыш керек болчу. Бут ошол жерде куралыш керек болчу. Дүйнөгө келгенден кийин эми өлгөнгө чейин ал кордукта. Буту жок эми кыйналып жашайт. Ошонун зыянын дүйнөгө келгенде билет. Ошол сыяктуу бул дүйнөдө биз айтып атабыз, жакшы сыпат өзүгө чогулуштуш керек элек. Жакшы сыпат менен калыптаныш керек болчу. Эгерде жашообузга жакшы мүнөздү алып келе албасак, кулк мүнөздү ондой албасак, өзүбүздү тарбия кыла албасак, бунун зыянын өлүм жашыбыздан башыбызга өлүм келгенде анан сезе баштайбыз. Көзүңүздү арам көрүп жүргөнүңүз зыяны кандай экен ошондо түшүнөсүз. Сараң болуп жүргөнүңүз кандай экен ошондо түшүнөсүз. Алла тааладан уялбай жүргөнүңүз, Алладан таянбай өзүңүзгө, байлыгыңызга, бийлигиңизге таянып жүргөнүңүз кандай экендигин анан ошондо түшүнөсүз. Дүйнөдөн өткөндөн кийин анан адамдын көзү ачыла турмактуу. Эки түрдүү уйку бар дейт алымдар. Бир уйку бар, адам баласы чарчаганда уктайт, кайра уйгонгондо кайра уйгонот, күнүмкү биздин адатта болуп аткан уйкубуз. Экинчи уйку бар, Аллахым баарыбызды сактасын, балакатка жеткенде эркек аял уктап калат, качан уйгонот, жер ырыскысы бүтүп, ажалы келип, азап периштелери келип, анын денесинен жанını суйруп азап башталганда, kalla iza balagatil hulqum ва антум хина идин тандурун ва нахну акраб илайхи минкум ва лакин ла тубсирун. Куранда Алла айтат, о жок дейт. Качанда жан адамдын алкымына келип калганда, силер адамды өлүп жаткан адамды үстүнөн карап турасыңар. Бирок силерге караганда биз ага жакыныраакбыз, бирок силер аны карап түшүнбөйсүңөр дейт. Эмне мамиле болуп жаткандыгын, кандай азап менен, кыйынчылык менен, рахат менен чыгып жаткандыгын силер аны карап түшүнө албайсыңар дейт. Мына экинчи уйку урматтуу тууган эң жаман уйку. Адамдын уйкудан качан ойгонот, качан жаны чыгып жатканда ойгонот. Качанда наркы дүйнөгө көчүп баратканда ойгонот, кеч болуп калат. Кандай эле ташбака сууга түшүп келип туруп, балыктарды эскертти. О, балыктар, сыртта дагы жашоо бар. Ал жакта адам бар, от бар. Муну жебегиле. Жесеңер ал жака чыккандан кийин адамдарга кармаласыңар, илинип каласыңар. Ал жака силердин ичегиңерди ачат, майга кууруйт. Ардеке кылып силерди кыйнап шундай жок кылат. Десем каяктагы жашоону айтпачы депчи. Мына жашоо болсо жашоо ушул суунун ичинде жашоо да. Аба деп эмнени айтып атасың? Адам деп каяктагы нерсени айтып атасың? Ким ал жакты көрүп келиптир дегендей кылып. Анан келип туруп жеди, жегенден кийин көтөрдү, мойнунан чыгып келе жатат, көрдү бардык нерсени, илинип калды. Чыга албай калды. Бирок кеч да урматтуу тууган. Андай кылганын эч кандай пайдасы жок. Кийинки болгон, мисалы кыш келгенде эгерде көмүр менен жашай турган болсоңуз, кыш келсе иншалла көрөбүз, Кудайым буйруса деш, бул акылсыздык. Билесиз, кыш сөзсүз келет башыңызга. Көмүр менен камдан басаңыз ал жерде тоңуп өлөсүз. Көмүр менен жылуулук болуп атат. Ошондой эле урматтуу тууган, өлүм келиши хак. Кабырдагы сурак хак. Кабырдын азабы, кабырдын рахматы, кабырдагы болгон жыргалчылык бул чындык нерсе. Кыяматка чыккан чындык нерсе. Сират көпүрө чындык нерсе. Алланын алдында туруп суроо жооп берүү чындык нерсе. Тозок түбөлүккө чындык нерсе. Бейиш түбөлүктүү рахат бул чындык нерсе. Ошо урматтуу тууган, баардыгыбыз ниет кылалы иншаалла, чын жүрөктөн намазды Аллах үчүн деп туруп окуйлу. Мамилени Аллах үчүн деп туруп мамилебизди оңдойлу. Өзүбүздүн ортодо болгон бир ыраздашып, бирибизге араздашып, нааразы болуп,
өч алышып, бир-бириңиздин көңүлүңүздү оорутуп жашай турган жашоо эмес да, урматтуу тууган. Кыска жашоо. Ушул жашоо иншаалла эң чырайлуу. Лиявлуакум айюкум ахсану амала. Силердин кимиңер амал кыласыңар, дин менен жашайсыңар эмес, кимиңер ошол амалыңарды эң чырайлуу сүрөттө кыласыңар, ошону сынаш үчүн жараттым дейт Алла Таала. Эң чырайлуу, эң жакшы мамиле кимде болот? Эң жакшы адеп ахлак кимде болот? Эң жакшы мүнөз кимде болот? Эң жакшы намаз кимде болот? Даараты толук жамаат менен, башкы убактысында кыраттар менен ошо окуп аткан нерсесини туура түшүнүп, ошол кимде болот? Мына ушуну сынаш үчүн мен силерди жаратканмын дейт. Ошондуктан иншалла жараткан Алла баардыгыбызга мүмкүнчүлүк берсин. Бир-бирибизди кадырлашка, баардыгын өз убактына ар кимдин акыларын белип калууга Аллах Таалам баарыбызга мүмкүнчүлүк берсин. Жашоодогу жараткандын жана жаралгандардын алдындагы милдеттерди аткарганга Аллахым баарыбызга мүмкүнчүлүк берген болсун. Аллах Таала баарыңыздан ыраазы болгон болсун.